Tahaccüd namazı toralı soran var ele. Tahaccüdde iki reketten kiyin salam berilet. Kiyinki rekette turganda başına niyet kılavı. Ova? İki reket okup salam verdiniz mi? Kayra turup niyet kılasın. Tahaccüd namazını okuyan adem. Akıl bu. Tahaccüdü okup bütkündü salamdan kiyin Allahümme entes selam okulavı. Allahümme entes selam namazdan kiyin okulatırgan sünnet dualar okulat. Vitirdi kuptandan kiyin oku alsan. Tahaccüdden kiyin okuvaysın bı. Çok rahmat. Allah sizden razı olsun. Bari uzan Allah razı olsun. Özü Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem aytkan sizlerden en akırkı namazlar vitir olsun degen de. Akırkı namazlar vitir olsun degen. Tak, burada bunday mesele var. Kim tündesi turganga, tahaccüdde turganga özünü işense. Kanda özüne işense. O turup çürüp maşallah tabiatında var. Onu öyle turat. Kaza kılvayt. O şol adam vitirdi ki tündü neyin akırkısında okusun deyip de. Tahaccüdden giyin okusun deyip. Makul mu? Bir o geyde turup kalasın, geyde uktap kalasın. Anday bizge okşak ondur o. Cönüle kuptandan giyin vitirdi kaza kılvayt. Oku öyle çatkan yakışıda. Tünde tahaccüde gözünüz açılıp kalsa nur üstüne nur, Kuday berdi deyip durup elhamdülillah. Oşol belekti bekem kuttu karmağınızdağı tura kalıp durup darat alıp iki reket namaz okuyoruz. Bırak bitir vacipti kaytar vayla koyuyoruz. Bu oldu. Siz oku algan sınanı. Ustaz, menin bir ayıldaş koşunamdın iti bizden ulaktardı cip öltürüp ketti. Emi moynuna alvay ata eneme söz kaytarıp da tölöp ber dese ukpay çünkü upay atat ukpay atat emne kılış kerek emi ayıldaş koşunan ar eken koşuna mene mamene jakşı kılla jakşınakka ayt kılla emi al itin özü paydı yoksa tölöp beriş kerek da şeriatın talabı boyunca dağı al tölöp beriş kerek. Tölöp veriş gerek. Eğer de takırla tölöp veriyor amcam demeyin, cancaldaşasın ağrı. Allah tatlı da men cedim böyle, bunu it emi, it eken, hayvan eken, dişte koydu, tiginti koydu. Ya bayla koyu vesim anlayı. Eğer razı itinden uçundan nemesi bunu oturgan olsa. Birok inşallah, ki Munasa'a gel gile, birer carimini al tölöp versin. Anda it bunu oturgan olsa, bayla tülsün, bol oysa bol oturgan olsa, anda itti, yok kılış gerek, kol salat oturgan olsa. Саранованияга чыкканда взнос деп акча алат. Бул арамбы же арам эмеспи? Эми саранованияны уюштуруучулар бар да туугандар. Ошол жердеги арендалары бар. Я. Ошон үчүн иншалла взнос ала турган болсо, иншалла Кудай кааласа бул арам эмес. Майда же уюштурган эмеселери тияка бияка кеткендерге аренда платалары бар. Анда майда чүлөрдө кетет ал. Болот ал. Allah alam. Men 5 mal namaz okuyumun. Atam apamdın aldığında atında procentli kreditler var. Bizde semeyni biznes var. Bıtavoy teknika. Üydögülör mağa 3 milyon son 5% alalıcı dep atat. Kanday kılsam bolot. 5% bolsa bolu öret anda. Problema yok. Bizde ba problema kayerde şariatta. Oşo procent da. 5% bolsa bolu öret anda. Lotereya oynatkan aram ekenin bilebiz. Oşul lotereya oynatkan baladan karızga akça sorap biznes kılsa bolobu. Eger de anın şu tapkanı tolka lotereya menen ele akça tabatkan bolsa al aram anı alsa bolbayt anda. Anı tegene bar. Eger de anına tüşüp atkan kireşesi adaldan dağı olsa anda karız alsan meyli. Bırak oşul siz mınaldığı mınağa davat beriniz. E toğan lotereya bolbayt eken edip. Bunda kumar oynayan ko giret bu. Mesela adamlar sizler adamla 100 adam oturaslar. 100'ünüz 4'den men 1000 somdan loterya oynatam da. 1000'den 100 bin som bolot da. Oşun 50 bin som go. Men bir sterilni maşina koyam dağı. 2000 er utup alsaŋar. Loterya oşu da. Şu 100 kişiden birewge çıkat da. Biyakta 50 bin çöntek uram. Makul mu? 50 000'de uçul yerde bir öngörde alıp ketesin er. 99'u jüreği öykü kaldı da.
99'un kuruttun da. Oşun üçün dinimizde mınağının aramdığın seviye oşul. Dinimizde kan da iki taraftan payda olsun deydi. Ben sizge mınağını sattım. Sizin akşanızda aldım. Siz tavardı olup aldınız. Bunu paydalanas. Bu çınığa çay içes, stakanga çay içes, giyin olsa giyiniz, jeytirgan olsa içes. Mınağını soğda deyip aytat. Azırkı neme ola durgan olsa, sizge onu oyuşturur mümkün mü? Bire süyün et al. Ben ütü aldım deyip get otat. 99'u bu dede jüreği organı men işi yok. 99'unun kargışı menen işi yok. Enana ne? Şunduk anan, bulgu özü dağılım altında. Muna ki, lotereya kaysın erseye alıp ara. Men stomatologu okuyumun. 4-cü kursta, anan bizge rektorun savağı kirip, cumağa tuş gelip kalıp kaldı. Cumanı tandaysan arı uge okunuğu dep, zapret kılıp koydu. А биз окуудагы жамаат сабагына 20 минут кечигип келип калабыз. Кандай кылсак болот? Чоң рахмат, Алла разы болсун. Буга чейинки жумага барсак эчтеке дебейт болчу. Ректорңорду кулап алды. Окуй турган силерге азыр окуй турган. Окуп чыккандан кийин пешим окуп коясыңар. Бир жакшы кызмат кылып, андан көрө көшөлдөн өзүнө менен сунуш тап көргүлө. Тирешүү максатында эмес, сунуш максатында урматтуу ректор. Biz şunu atrabotka da koşalım burada. Azdır şunday var o yok bu. Başka günlerde de okup beriyoruz. Çünkü üçten günde okup beriyoruz. Eğer de mümkünçülük olsa cumaya ruhsat beriyorsa barıp geleli demiş. Yok okula dedi. Все. Tireşi yok. Caman görü yok. Cöğün ökoy okula dağı. Andan ki peşim okulası. Çünkü eğer de elhamdülillah sizlerin kıymıl hareketin erden, münözün erden, okuğa bolgun, maşallah, umtulu, kızı kuğunlardan bağırdılar, aktivni kaçışıp, жакшы окуп, сабагын жакшы угуп, домашний заданияларын жакшы аткарып, бере турган болсо жүрөгү жибейт. Мүмкүн чоң эле барып келбейли деп калар. Иштин баарында нур үстүнө нур бүтөт анда. Төрөм деген молдолор жөнүндө сурайын дедим эле. Төрөм дегендер молдолорбу өзү? Жок, эми биздин угушубуз боюнча жок. Бул молдолор эмес. Бизде баягы аксөөк деп коет эле го. Bunlar da şu, köyünce şu törüm, anankindeki bizler sayıttır, eşandar, kocalar. İslam dünyasında uçunda atlar var da. Aşraf, sayıt de. Araplardan Arap dünyasında özü buna söz buna alacaktan çıkan. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'den Hasan Hüseyin razıyallahu anhuma İki neveresi, Fatima yenevizdin baldarı da. Uşlardı Peygamberimiz Sayyid de paytkan. Sayyid. Sayyida şababi ahlil cenne. Beyiştin caştarının mırzaları uşleku. Depçi Hasan Hüseyin Razıvanhum'a. Uşul ikunun tarkağın balaçakanın bağırdığı Sayyidleri uğrattı. Hazret Hüseyin Razıvanhum'a bu мындай айтканда ажамдардан араб эместерден дагы үйлөнгөн да. Ал жактан дагы алхамдулилла урпактар бар да. Ал жактан дагы араб эместерденчи. Кээ бирлерибиз эми Алла акыйкатын Алла Таала билет. Вот ошолордон келгендерди төрөм деп коёт депчи. Төрө төрөлөр деп. Кээ бир жерлерде кожолор дейт, кээ бир жерде саиттер дейт. Кандай болгон чакта дагы бул демек молдо деген бөлөк ал. Peygamber zorpağına tiyeşesi yok dedi ilim algan olsa almalda bulur et al. Eğer de Peygamber zorpağına bol durup da eğer de ilim alvasa almalda bol boyut al. Ustaz emnege bay bolgula dep alımlar nasihat ayçıpay dedi. Alımlar pomoyumu kim bağal bolgula dep aytpayt bunu toş ne bilem. Bay bolgula devese de dedi itak ele bay bolgula çıpay var. Adı niye kızın ana? Adı doğru doğruya çıkkına dövsen de varlığa çıkıp payı. Pazarga varlığa çıkıp payı. Doğru. Ha, adam balası zarılçılığı çe, zarılçılığı özel eğilat, ana aittir basından eğilat. Ha, maksatını unutup kalat, oşun için biz maksatka, ibadata çakırağız. Zarurat var, ibadat var da.
А бірақ алхамдулилля мына бай бойынша оқып алыңыз. Байлық өзі негізі зияндағы пайдадағы емес. Байлық қашан пайда болады? Қашан? Ошол байлықтың ұғып тұрыңыз. Сізге ошо байлық Аллаға баш игенге жардам берсе ошол пайда. Ахиретте урганга себепчи болса ошо пайда. Анын зекети, акылары берилип турса бул байлык пайда. Буну Алла Таалам да Куран-ы Каримде хайыр деп айткан. Эми Кудай сактасын, Кудай сактасын, бул эгерде байлык сизди кутуртуп атса, шайтандандырып атса, ахиретти талкалап атса, адамдардын акысын бербей, зулумдук кылып атсаңыз, ошо байлыгыңыз менен текеберленип атсаңыз, анда бул только зыян. Атак исламда дагы алхамдулилля бар. Бирөөнү бирөөгө кол сунуп, бирөөнүн алдында жүзүңүз дылдый болуп, акча сураганга эмес, зарылчылыгыңызга жараша ырыскыны тапканга, адал ырыскы тапканга биз дайыма кызыктырабыз. Машалла бай болсун, бирок берешен бай болсун дейбиз. Таква бай болсун деп. Жүрөгү негизи бай болсун деп. Колу бай, жүрөгү сараң, андай жакшы эмес ал. Демек устаз эмнеге бай боло деп алымдар насаат айтышпайт деп жок айтат. Ошонун катарына биз деле айтабыз. Бай болгула, бирок берешен бай болгула, кичпейил бай болгула, таква бай болгула. Эсебиз. Сараң бай болгула. Фасык фажир, бузуку бай болгула. Текебер бай болгула. Балдар төрөлгөндө азан чакырылбай, ат коюлуп калган балдар кандай болот? Мына азандар жетиштүү эле. Кимге ошо төрөлгөндө азан айтылбай калса, азыр куптан азан айтылды го, ошо жетишет. Мындай дала алхамдулилля азандарды көбөйлөп атпайбы? Жаш кездеги план максатым ишке ашпай арман болуп калды. Кез кезде эстеп кыйналам. Эмне кылсам болот? Жок, кыйналбаңыз. Аны айтыңыз, Алла буйурган эмес экен. Зачем кыйналууга? Алла буйурганы болот. Буйурганы болбойт. Эмне сиздин башыңыздан өттү, болду, Алла жазган нерсе. Эмне сиздин башыңыздан ишке ашпай калдыбы? Сизге ал буйурган эмес ал. Сиз ага кыйналбаңыз ал. Өзүнүн 21 жаш улуу жигитке турмушка чыкса болобу? Ата-энеңиз менен кеңешиңиз. Атак шарыятта ошо ийман менен жакшы мүнөздүү болсо болот. Дини болсун, жакшы мүнөзү болсун. Арака кирип кеткен адамды кантип ийманга чакырса болот? Мени тааныбайт, бирок кантип чакыра алам ийманга? Сол кезинде чакырыш керек. Белек менен биринчи барарда мурда 2 рекет намаз кажетте окуп, ошон атын айтып дуа кылып, кичине белек берип, кичине ийкемди болгондон кийин акыйкатты айтыңыз. Туура жолго, жакшы жолго чакырыңыз. Айтып коет го орусла, трезвый образ жизни деп коет го. Алла мастык, жакшы келиңиз, таарат алып жүрүңүз, жуунуп жүрүңүз, гусул алып жүрүңүз, мечитке келиңиз деп. Менин биринчи жолдошумдун эжеси айт деп талак бергизген. Эми ар кандай сөздөрдү айтып жатышат, жарашып ал деп жооп берип койсоңуз. Эгерде бир талак болсо проблема жок, жарашып алгыла, эмнеге? Өчөшпөй эле кола. Эгерде 3 талак маселеси болсо, анда муфтиятка барыла, кандай болгон, эмне болгон, ошол жактан тактагыла. Менин суроом, апам ден соолугуна байланыштуу намазды отурган абалда окуйт. Пешенесин саждага жеткире албайт. Башын саждага барбаса, намазын өтпөйт деп коюшуптур. Кандай окуса туура болот? Жок, намазын өтпөйт деп окууну туура эмес. Кыжалат болбосун. Эгер ушу ден соолугуна байланыштуу отуруп окуп саждага бара албайбы? Эчтеке эмес. Ишарат деп коет. Ишарат кандай? Мына мен сажда кылып атам деген ушу ишараты. Рүкүгө кичине мындай кылып коет, мейлиби? А саждага бир аз ылдыйраак кылып коет болду. Бир нерсени көтөрүп тийгизгендин кажети жок. Мындай эле сажда кылдым деген ойдо ишарат менен ошо жетиштүү. Устаз, аял киши көп жылдык каза намазын 9 жаштан баштап эсептеп окуп башташ керекпи? Же 14-15 жаштан окуп башташ керекпи? Рахмат. Эми балагатка толгондон кийин, уул балабы, кыз балабы айырмасы жок. Балагатка толгондон кийин. Балагатка толуу ар кимдин табияты ар кандай. Кээ бирлери эртерээк жетилет, кээ бирлери кечирээк жетилет. Мисалы, билбейбиз, ошон үчүн эгерде такыр эсинде жок болсо,
Аны эстеп көрсүн. 10 жашында толду, 11, 15 жашында качан балагатка толду. Ошодон тартып анан кийин Алланын намаздары фарз болот. Анан аялдарда эми айына келгендеги айыздарды минус кылып чыгарып коёт. Азы 3 күн, көбү 10 күнгө чейин. Аны эгерде адаты болсо, мисалы 7 күн ай сайын 7 күндүкүн окулбайт, 23 күн казаныкын окулуп кете берет да. Эгерде 10 күн болсо, ай сайын 10 күндү алып коёт дагы 20 күндүн казасын окулуп кете берет. Жана ушундай. Устаз чек арада мекенди кайтаргандар инша алла шейиттердин катарында болот дейт. Ошондуктан мен военный болом дейм. Ата энем армияга да жөнөтпөй жатат. Мугалимдике окуйсун дейт. Эмне кылсам тилин албай военный болуп болсом эчтеке болбойбу? Алла таала разы болсун. Жок, албетте сиз айтканы бул эң туура. Чек араны коругандар, бул өтө улуу сооп. Коксуң дүйнөдөн кайта турган болсо албетте шейиттик даража. Бирок сиз ата энеңиз мугалим бол деп окуйсун деп атабы, сиз окуңуз, ата энени угуңуз. Бул маселеде ата энеден угуңуз, мейлиби? Албетте армияга да жиберип атса бул жакшы эмес. Мекенибиз биздин мекен да. Бул эмне деп коет эле анау? Америкада бир адамдар жашайт эле го бу. Индейцтердин мекени эмесине туурабы? Биздин мекенде, биздин кан кинди каныбыз бизге ушул жерде төгөлсө. Биз өзү корбосок ким коруйт аны? Ошон үчүн эми ата энелер барды кандай кылбаш керек? Албетте алхамдулилла мурдагыдай дедовшина тияк бияк балдарды кыйнап анан уруп айнытып коюп андай азыр кыйла көзөмөлгө алынып калды го, андай болбош керек. Ошон үчүн көп балдарды ата энеси да көп балдар өзү да баргысы келбейт. Себеп дегенде тиякта ошо сабайт экен, токмоктойт экен, ал болбойт туган. Бир туугандай бол. Так баардык кызмат өткөрүш керек. Баардык кызмат өткөрүш керек. Алдар аялдар боюнда бар мезгилдеги бала эмизген учурда тутулбай калган орозолор үчүн орозо тутуп берилет каза. Бир гана бул казалар бар го туугандар. Орозонукучу, орозонуку кармалат бардыгы. Бардыгы канча күн кармабай калган болсо орозонуку, намаздыкы кайталанбайт. Себеп дегенде намаз эми ай сайын күн сайын болгондуктан туугандар бунун баардыгын казасын кайтарып берүү аялдарга кыйын да. Ошон үчүн шарият буну эске алып, намаздын казасын айыз учурларында аларды окуп бербейт, бирок орозонук болсо кармап берет. Так, устаз, бизде суроо, 2 күн болду, тиш жулдургам, кан токтобой жатат. Дары кандай алыш керек? Өтөбү же өтпөй калабы? Кан токтобосо дары атыбыз. Таптакыр эле токтобосочу ушундай моментте, дары алып туруп намаз окуй бересиз. Дарат алып туруп намаз окуй бересиз. Бул жерде үзүрлүү деп коет да буну эми. Кан токтобосо эмне кылат? Намаздын убактысы өтүп атат. Ошон үчүн дарат алып туруп кан чыга берсе дагы намаз окуп коет. Сен ыраазы болсун тада, менин суроом. Оорукчан баламын. Мен кантип адал иштесем болот? Ошону айтып койсоңуз. Кечээ дагы айтып берип ушундай вопрос келди эле. Алла таала шыпа берсин сизге биринчиден. Адал иштеген жолдору туурали ал көп. Биринчиден ошо кылып аткан кесибиңизди ойлонуңуз. Арак сатпайсызбы, сигарет сатпайсызбы? Чочкон эти жана башка алдамчылык тияк-бияк жокпу? Адал эмне кесибиңиз бар? Биресе тигесизби? Же реклама кыласызбы? Же жакшы сөз айтасызбы? Биресе үйрөтөсүзбү? Аны карап көрүңүз. Ошону чын жолу менен, шарияттан талапкан жолу менен кылыңыз. Адал жумуш ошол. Жанагы өлүктү өрттөө боюнча айтып бере аласызбы? Бизде динибизде мындай туугандар, өлүктү өрттөө маселесинде жок. Биз ишен мусулмандар өлүктөрдү өрттөбөйт. Мына бутпарастар бар, көбүнчө Индия мына Кытай ушулардан өлүктөрдү өрттөй берип, анан кийин тияк бияк кылып кичине күлүн алып коюп, бул атамдын күлү, апамдын күлү дегендей. Жок туугандар, бизде алхамдулилла жакшы гусул кылып, кепиндеп, жаназасын окуп, көр казып, жакшынакай коюп, үстүнөн жаап, аркасына кайрымдуулук дубаларды Куран окуп, бизде алхамдулилла өлүктү туугандар тирүү кезинде кандай сый урматка ээ, өлгөндөн кийин дагы сый урматка ээ. Аны ар кандай кылганга болбойт туугандар.